Атбашы айылынын тургуну Белек Шамбетов 2 тонна көмүрүн эч агыле алып койгон. Басы чөнтөгүнө төп келбесе да, кыштан үйбүлөсү менен үшүбөй чыгуу алар үчүн маанилүү. Жакында дагы 2 тонна алсамбы деген ою бар. Андан тышкары көңүндө белендеп алган. Мынакей бизде кыш 6 ай болот. Кеч күстөн баштап эле от жагыла баштайт. Ошон үчүн көмүрдү эртерээк алып, эртерээк даярдамасак көмүр калбай да калышы мүмкүн, келбей да калышы мүмкүн көп. Ошон үчүн азыр 2 тонна алып койдук, анан эми Кудай буйруса дагы 2 тонна алабыз, 4 тонна менен чыгабыз. Отундан сырткары, отун, көмүрдөн сырткары отун көң менен кошумча үй жылытабыз. 60 миңден ашык калкы бар Атбашы районуна жалпы 21231 тонна кара алтын керектелет. Анын 4531 тоннасы бюджеттик мекемелерге таандык. Буга чейин жергиликтүү бийлик Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын Карагече филиалы менен элге көмүр отун тартуу боюнча келишим түзгөн. Бул келишимге 5 айыл өкмөтүн эли өз макулдуктарын беришкен. Тургундардан акча чогултуулары менен короолоруна түшүрүлүп берилмекчи. Быйылкы 2023-2024 жылдардын күз кыш мезгилдерине жалпы бюджет 4500 тонна көмүр отуну керектелет. Бүгүнкү күндө келип түшкөнү 4285 тонна көмүр отуну келип түштү. Мунун ичинен 4031 тонна билим берүүгө керектелет. Бүгүнкү күндө бул 97% аткарылды. Мындан сырткары элге көмүр отун тартуу боюнча Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын Карагече филиалы менен Атбаш районунун 5 айыл өкмөтү келишим түзүп келишкен. Баасы 5000 сомдон деп белгиленген. Бүгүнкү күндө ошол жарандар тарабынан акча каражаттар чогулуп, айыл өкмөттөр ошол Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасына акча которуу менен иштеп жатышат. Ал эми районду жалпы 12 көмүр базасы уюштурулуп, учурда аларга 300 тоннадан ашык көмүр түшүрүлгөн. Жылына бир 5-6 тоннадай. Анан убагы менен акчанын ылайына карап ошо 2 тонна, 1 тоннадан алып турабыз. Кыйынчылыкты карабай эле көнүп баратат окшойсузбу? Алып койдук. Негизи могу Атбашы айылы суу экенин билесиңер да аябай. Биз отун суу аябай көп керек болот, кымбатчылык болуп атат. Ошо бизге арзандаса деле бизге деле жакшы болот беле. 5000ден деп атышат, ушул жок эле дегенде 5-6 тонна көмүр жагабыз. Акчабызды дайындап койгонбуз, келсе алабыз. Нарын облусунда азырынча көмүрдүн 1 тоннасы 5000 сомдон жогору. Бирок мындай наркты социалдык жактан колдоого муктаж топтогулардын чөнтөктөрү көтөрө бербестигин белгилейли. Жазгул Усубалиева, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары, Атбашы району.